достор, программабызды улантабыз. Жакында ушундай кыргыз журтчулугунда бир жакшы иш-чара болгон атат. Ошол тууралуу сүйлөшүү үчүн конокторубузду чакырганбыз. Ак Шумкар Кут жаштар коомдук уюмунун жетекчиси Капарбек уулу Чолпонбек жана мүчөсү Адилет Кабылбеков. Саламатсыздарбы? Кош келиңиздер. Сиздер студияга кирип келер замат эле айтып калдыңыздар, ушу жакында бир иш-чара болот деп. Бул иш-чара сиздердин 10 жылдык мааракеңиздерге байланыштуу болот экен. Кандай болот, эмнени камтыйт жана кайсы маселени көтөрөсүздөр? Бул иш-чаранын негизи ушу 10 жылдык мааракебизди белгилөө катары ошол уюштуруп атабыз. Тарых музейинде качан буюрса 5 декабрда. Аз калган экен. Аз калды. Ошол биздин уюшканыбызга 10 жыл болду. Расмий Тадлет министрлигинен катталганыбызга. Ошо жалпы конокторубузду, тилектештерибизди убакыттан пайдаланып чакырып өтөлүк. Жакшы, анан кийин биз дагы куттуктайбыз, 10 жыл болуп калган турбайбы? Биз билгенден ушу сиздер ушундай кыргыз баалуулуктарын ушундай жаштарга айрыкча жайылтуу максатында иш алып барып келесиздер да. Ушул тууралуу айтып бериңиздерчи. Кандай иштерди жүргүздүңүздөр? Биз буга чейин ушул жаштар арасында көбүнчө улуттук баалуулуктарыбызды, салттуу билимдерибизди, өздүк маданиятыбызды жайылтып, таанытып, жаштар арасында мындай өзүнчө бир жандуулукту жаратуу максатында иштеп келатабыз. Ушул 10 жыл аралыгында маданий билим берүү тармагында ушул эле улуттук дөөлөт мурастарыбызды кайрадан жандантып жайылтуу максатында бир канча иштер аткарылды. 2005-тен бери эми аны санап отурганда негизинен бир топ иш болду. Бир канча ошол жаштардын аң сезимин негизинен багытыбыз ушул болуп атат. Аң сезимин мындай туура нукка буруп, туура тарбия көрүүсүн коомдук деңгээлде баягы камсыздап берүүнү улантып келатабыз. Негизинен ушул. Сиз айтыңызчы, Адилет, бул уюмга кантип келип калдыңыз? Бул уюмга мен ушул коомдогу болуп аткан көйгөйлөр, коомдо болуп аткан кубулуштар мени кандайдыр бир ойлондуруп, мен ошол коомдогу болуп аткан кырдаалга өзүмдүн салымымды кошуп, же болбосо ошол элдин, коомдун кубанычын же кайгысын чогуу бөлүшкүм келет да. Бул эмнегедир балким менин баягы мүнөзүмө байланыштуубу. Анан ошол себептен мен баягы жалгыздараак токой болбойт деген сыяктуу эле. Мен өзүм жалгыз көп нерсени ишке ашыра албайм, же болбосо өзүмдүн тилектеримди орундата албайм да, бир коомдук иштердечи. Анан ошол изденип жүрүп, ошол уюмга жолуктум. Анан уюмдун кызыкчылыктары, мүдөөсү менин жеке кызыкчылыктарыма, ошондой эле менин каалоолорума туура келип, ошол себептен дал келип, анан мен ушул уюмга баягы мүчө болуп, ушу уюмдун иштерине катыша баштадым да. Ошол анан биз негизинен ушу маданий агартуу тармагында жаштар менен иштешип атабыз, ушу азыркы учурларда. Айта кетсек, мисалы үчүн көлдө биз Ысык көлдө лагерь уюштурган болчук, ушул улуу билим урпактарга деген. Башкача айтканда, бул лагерде ушул кыргыздын каада салты, маданиятын тууралуу жаштарга түшүндүрүү, анын жеке эле баягы формасы эмес, анын мааниси, анын тарбиялык жолу тууралуу маалымат берели деп ушундай лагерди андан тышкары ушу Бишкек шаарында деле ар кандай жанагындай Ноорус же болбосо Калпак күнү деген майрамдарда, ушу белгилүү күндөрдө ошол элдик оюндарды, улуттук оюндарды, ар кандай ушул маданий иш-чараларды уюштурууда биз дагы жардам көрсөтүп, өзүбүздүн салымыбызды кошуп келатабыз. Абдан жакшы экен. Ал эми сиз ушул уюмга келгенге чейин кандай элеңиз? Ал эми уюмга келип, бул уюмду жетектеп калгандан кийин сиздин жашооңузда же болбосо ой жүгүртүүңүздө, жан дүйнөңүздө кандайдыр бир өзгөрүүлөр байкалдыбы? Албетте байкалды. Эми уюмга келгенге чейин мен негизи мектеп курганда болчумун. Мектепти бүтүп келгенден кийин эле уюмга аралаша баштадым. Шак ошол айылдан келгенден кийин кадимкидей ушул шаардын жашоосуна жаңы аралашып баштаганда өзүңө жакын адамдарды издөө чындап жүрөт эмеспи? Жаңы шарт, жаңы дүйнө болуп атат бизге, жаңы ачылыштар. Ошол кезде 2009-жылы келип катышып аралаша баштадым. 2012-жылдан баштап ушу жетекчиликти аркалап келдим. Ал мезгилден бери дээрлик өзгөрүү эми кыйла зор деп эсептейм. Жеке адамдык сапаттарымда, адамгерчилик өсүүлөрүм, дүйнө көрүүм, көз караштарым дээрлик кеңейип, мындай жетекчиликтин аз да болсо мындай өзгөчөлүктөрүн
артыкчылыктарын көрүп мындай өзүмө сиңирип калдым да. Жакшы, анан кийин мындай суроо бергим келип атат. Эмне үчүн сиздердин уюмдун аты Ак Шумкар Кут? Ак Шумкар Кут деген себеби негизинен баягы 2005-2004 жылы ушул биздин байкелерибиз башын бириктирип уюштура баштаганда көтөрүлгөн. Ак Шумкар Кут деген негизинен Ак Шумкар биринчиден ошол тазалыктын, кырандыктын, күчтүүлүк, кайраттуулуктун, анан бийиктиктин үлгүсү катары келсе, андан сырткары ошол манастабыздын колунда кармап алып жүргөн бир асыл баалуулугу болчу. Андан сырткары кут деген маани бул биринчиден кут маанисине келсе, экинчиден ошол коомдук уюмдар тилектештигиде ошол кезде жаштардын жалпы башын бириктирип, мындай чоң күчкө айланалы деген максатта уюшулган. Ал эми азыр биздин теле көрүүчүлөрдүн арасында балким жаштар көрүп, сиздин уюмга келип, кандайдыр бир деңгээлде өзүнүн салымын кошом дегендер болсо, кандайча негизде сиздин уюмдун мүчөсү болуп калууга мүмкүнчүлүк бар? Биздин уюмга мүчө болуу үчүн негизинен баягы бизде кыргыз таануу руханий талкуулар деп атайын концепция бекилип окутуулар жүргүзүлөт. Бул окутуулар 3 негизде аткарылып келет: адам таануу, заман таануу, кыргыз таануу деп. 3 багытта тең ошол заман таанууда көбүнчө замандын өзгөчөлүктөрү, чакыруу, жаңы чакырылыштар, заманга ошол кандай ыктап, кандай шайкеш өзүбүздүн жашообузга алып кетебиз деген мындай өзгөчөлүктөр жүрөт. Адам таанууда болсо адамдык жеке сапаттарыбызды арттыруу, өзүбүздүн баягы моралдык, руханий, аң сезимдик, адамдык өзгөчөлүктөрүбүздүн баарын ачып чыгуу окуулары жүрөт. Кыргызстанда ошо биздин салттуу, маданий, улуттук баалуулуктарыбыз тууралуу окуулар жүрөт. Ушул окуудан өткөн адамдар андан кийин биздин мүчө катары кирип чыгышат. Демек, ушундай бир жакшы адамдык сапаттарга калыптанып туруп, анан кийин сиздерге мүчө болуп турбайбы? Жакшы жаңылыгыңыздар бар экен. Сиздерге окшогон мырзалардын саны күн санап өсө берсин. Чоң рахмат сиздерге, дагы да болсо ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат сиздерге. Рахмат. Мааракеңиздер кут болсун, 10 жылдыгыңыздар. Биз программабызды улантабыз. Ал эми азыр биздин алдыда жалпы теле көрүүчүлөрүбүздү дүйнө жүзүндө болуп жаткан жакшы жаңылыктардын топтому күтүп турат. Сиздер үчүн аябай керектүү маалымат, барыңыздар көрүңүздөр. Ушундай кызыктуу жакшы жаңылыктар сиздердин жашооңуздарда көп болсун деген тилектерди айтабыз. Жакшы жаңылыктар.